Булдагы өзүнчө башка нерсе. Кыргызстандык ишкер Зарыл Нышан уулу Бишкек шаарында көзгө өтө сейрек урунган электр кубаты менен жүргөн унаалардын бирин алып келди. Электроника менен жүргөн машиналар абдан популярдуу болуп атат. Биз да ошону артынан колдоп, өзүбүз жок дегенде бир адам болсо дагы азыраак зыян келтирсин деген үмүт менен ушундай машинаны алдык. Тоолуу өлкөдө электр кубаты менен жүргөн унаалардын ыңгайлуулугу кандай болот? Электр энергиясын алгандан кийин 160 км чейин жүрөт экен. Бул дегендеки нерсе балким чүйдүн ичинде, балким көлгө чейин деле жок дегенде бир тарабына жеткичекте жетиштүү болот экен. Калганына бир 2,5-3 сааттын ичинде дагы заряд алса болот да. Унааны Акшыдан алып келишкен. 2014 жылы чыгарылган бул унаанын баасы 11 000 долларга түшкөн. Негизи 15-16 000 доллардын тегерегинде сатылат. Бирок экономикасы чабал өлкөдө бул баарынын эле чөнтөгүнө туура келе бербейт. Биринчиден биз Евразияска сунуш киргизиш керек, Беларусия киргизди, электромобилдердин таможнялык пошлинасын нөлгө түшүрүш керек. Анан көп мамлекеттерде ошол эле Америка, Европа, Кытайда дагы ошол элге жеңилдик шарт берип салыктан башка нерсени бошотуп атышат да. Кээ бир жерлерде ошол машина коюучу атайын жайларда электромобилдерге бекер кылып атышат. Өкмөт жакында Бишкектеги маршруттук унаалардын ордун газ менен жүргөн автобустарга алмаштырууну пландап жатат. 2019 жылдан тартып 5 төмөнкү экологиялык класстагы автомобиль бензиндерин жана дизель майларын сатууга чыгарууга жана пайдаланууга тыюу сала баштайт. Мамекатехинспекция бүгүнкү күндө жалпы автоунаалардын техникалык абалын жана алардын уулуу заттарды канчалык деңгээлде бөлүп чыгуусу боюнча текшерүү иштерди жүргүзүп атат. Электр кубаты менен жүргөн унааларды көбөйтүү дүйнөдөгү көп өлкөлөрдүн алдыдагы максаты. Маселен, Улуу Британия менен Франция 2040 жылга барып күйүүчү май менен жүргөн унааларды колдонуудан алып салууга аракет кылууда. Көптөгөн унаа чыгарган компаниялар дагы бул жаатта атаандаштык менен иш алып барып жатышат. Демек, келе жаткан жылдарда Кыргызстандын ири шаарларындагы жолдорду электр кубаты менен жүргөн унаалар ээлеп калары куру кыял эмес.